Жылқы туризминин өнүгүүсү атамекендик тур индустриянын маанилүү тренди. Өлкөдө уникалдуу долбоор Киелі Казакстан экспедициясы башталды. 10 күн аралыгында курамына белгилүү саякатчылар, блогерлер жана журналисттерден турган топ Акмоло, Караганды жана Павлодар облустарын кыдырат. Алар Буйрато жана Баянавол улуттук бактарына барат. Күн сайын атчандар 50-60 чакырымды басып өтөт. Экспедициянын жыйынтыгы боюнча өлкөдөгү ат менен саякат уюштуруу үчүн эң ыңгайлуу деп таанылган багыттар аныкталат. Конный маршрут и конный туризм, он в мире очень привлекательный. Дүйнөдө ат менен саякат кылуунун багыттарына суроо талап жакшы. Ушул экспедиция аяктагандан кийин бардык натыйжалар бизнес коомчулукта тааныштырылат. Өз кезегинде ушул багыттарды куруп, кайтарымдуу инвестиция кылуу чараларын аныктоо кажет. Которые мы сегодня вкладываем со стороны государства. Кол жайынын 29-уна чейин катышуучулар Павлодар облусундагы Жасыбай көлүнүн соңку чекитине жетет деп пландалган. Уюштуруучулардын айтымында экспедиция руханий жаңыруу программасын жүзөгө ашырууга жана салт-санааларды жеткирүүгө чоң салым кошот.